Полосага атайын токтоого уруксат жок жерлерде турган унааларды Бишкек шаарынан жана башка республиканын аймактарынан атайын эвакуаторлор иштеп жатат. Булар алып барып, атайын коюучу жайга койгондон кийин, мисалы үчүн, Бишкек шаарында боло турган болсо, Бишкек шаардык жол кыймылын коопсуздугу башкармалыгынын биринчи кабатына келе турган болсо, бул Бишкек шаарынын Горький көчөсү 20да орун алган, атайын кенже көчөлөр отурат. Бул жерге сөзсүз түрдө унаанын каттоо күбөлүгүн жана ошондой эле айдоочулук күбөлүктү алып келүү керек. Алып келгенден кийин бул жактан административдик протокол түзүлүп, административдик практика бөлүмүнө ошол эле жерден өткөрүлүп берилет. Административдик практика бөлүмүнөн айып төлөнүп туруп, айып төлөнгөн соң уруксат кагазын алып, кайра ушул атайын коюучу жайга барып туруп, унааны чыгарып кеткенге мүмкүнчүлүктөрү бар. Канча болот ошондо? Бул жерде жанагы эвакуацияга атайын коюлган тариф менен төлөнөт. Ал эми жол эрежесин бузгандыгы үчүн, туура эмес токтогондугу үчүн Кыргыз Республикасынын Административдик чара көрүү кодексинин 235-беренесине ылайык 1000 сом айып төлөнөт. Анан кийин ошол эле убакта жанагы атайын коюлуучу жайга баягы бир сааттан ашып кетсе, болжол менен 6 сомдон төлөнөт деген маалымат бар.